Агалайын кыргыз элим. Кара Кол шаарында төрөт үйүндө болгон окуя боюнча жаракат алган Ымыркайдын атасы коомчулукка кайрылуу жасап, эне менен баланын абалы оор экенин билдирүүдө. 10 август 23 жылы патология бөлүмүнө жаткырылган. Ошол жерден плановый Кесирова менен төрөйсүң деп баарын протоколго түшүрүшкөн. 13 август күнү таңкы саат 4:00 чамасында келинчегин толготуп эч кандай врачтар көзөмөлгө албастан шалаакылык кылгандыктан Кесирова плановый эмес, өзү төрөгөндүктөн врачтар карабай койгондуктан баламдын азыркы учурда акыбалы и жубайымдын азыркы учурдагы акыбалы аябай өтө оор. Баламдын колу сынык, акыреги сындырган, кровоизлияние мозга болду. Бул врачтардын шалаакылыгы, гематома болду. Ысык Көл облустук ооруканасы кош бойлуу келин 10 августта келгенин тастыктады. Тиешелүү кароодон кийин диагноз коюлуп, дарылоо белгиленген. Төрөп аткан убакта бул жерде балдар доктурда бар болчу, карап чогуу төрөттүк. Аягында биз чыгарабыз аларды. А төрөттөн акушерка төрөтүп атты, биз жанда жардам берип турабыз, турабыз. Карап ар кайсын коррекция кылып турганбыз. Анан кийин төрөдү, төрөгөндөн кийин баланы энесинин төшүнө жаткырдык. 40 мүнөткө, анан кичине 40 мүнөт болуп калганда кичине 19 кылгандан кийин анан детский врач алып кетти. Астына кислородко берип иши кылып, ал өзүнүн эмесин жасайт. Ошол менен экен мен бул жерде жок болчумун. Мен чыгып келген үчүн келгем ошол күнү. Себеби деген бизде ургентный врач деген бар. Дем алыш күн ургентный врач. Биз деген үйдө отурушубуз керек, чакырган убакта келип турабыз. Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгы бул факты боюнча материалдар катталганын кабарлады. Текшерүү башталды. Окуяны иликтөө үчүн саламаттык сактоо министрлиги тарабынан да атайын топ түзүлдү. Аман менен чогуу сураштырсаңыз чыгат беле ошол факты. Беттештиргиле ошол, беттештиргиле. Иликтөөнүн жыйынтыгы менен окуяга тиешеси бар медицина кызматкерлеринин ишине баа берилет. Эгер эреже бузулганы аныкталса, тиешелүү чара көрүлөт. Жабыркаган эне менен бала дарыланып, жардам алып жатышат. Калыгулу Асанбаев, Эсентура Быкеев, Ала Тоо 24.